Мына, бисмилла деп туруп, о Жаратканым, элибизге кут бере көр, береке бере көр, ынтымак бере көр деп. Быйылкы түшүмүбүз жакшы болсун, ырыскысы мол болсун, ынтымагыбыз бекем болсун, жерибиз, элибиз гүлдөп, өнүгүп өссүн. Эң негизгиси тынччылык болсун. Бүтүп калган экен да, өзү ширип бүтүп коюптун анда. Бисмиллахиррахманиррахим. Түшүп кеткен жоксуңарбы? Анда рахмат, жакшы келиңиз. Кылып ата кылып коелу, э. Ушу сиздин кылган тилектериңиз элибиздин тилеги болсун. Элибиздин башы сизсиз. Башыңыздан дөөлөт кетпесин, кут кетпесин. Үйүңүздө дайым тынчтык, аманчылык болуп, биринчи ден соолук, экинчи кеңчилик. Алла Таала сиздерге кетпес дөөлөт, кең пейил берсин. Аллаху акбар. Рахмат. Батаңыз тийсин. Баардык жалпы элибизге тийсин. Баткен жерибизде тынччылык болсун. Кут береке болсун. Рахмат.